Өкмөт кышка толугу менен даяр. Электр энергиясы менен газ берүү үзгүлтүккө учурабайт. Көмүрдүн баасы катуу көзөмөлдөнөт. Жылуулук берүү тармагы жигердүү иштеп, былтыркыдай абал кайталанбайт. Өкмөттүн мүчөлөрү буга чейин деле элди мына ушундай убадалар менен тойгузуп келген. А бирок биринчи эле катуу суук алардын чыныгы жүзүн ачыктаганы белгилүү. Мисал катары өткөн жылдагы Бишкек жылуулук электр борборундагы кырсыкты айтсак болот. Тиешелүү кызматкерлердин шалаакылыгынан улам кыштын ызгаар суугунда бүтүндөй Бишкек шаарынын тургундары жылуулуксуз калган. Быйыл электр энергиясына болгон тариф көтөрүлбөйт. Бул туурасында парламенттеги КСДП фракциясынын жыйынында отун энергетикалык комплексин жөнгө салуу агенттигинин башчысы Таалайбек Нурбашев билдирди. Анткени 1-октябрга карата Токтогул суу сактагычында 19,4 миллиард куб суунун топтолушу күтүлүүдө. Ошону менен катар Кыргызстан Өзбекстанга электр энергиясын экспорттоп жатканы айтылды. Бирок ал коңшуларга 1 сом 35 тыйынга сатылып, өзүбүздүн элге 2 сом 16 тыйынга бааланганына айрым депутаттар нааразы болушту. Өзбекстанга сатып атасыңар да? Өзбекстанга, ооба. Канчада сатып атасыңар? Тариф кандай? 2 центтен саттык. Абдан аз. 2 цент. Биз өзүбүзгө 2 сом 16 тыйындан сатып атабыз 3 фазага. Биз болсо экспортту ошондо 1 сом 40 тыйын болобу? 0,2 болгондочу, 1 сом 40 эмес, 1 сом 35 тыйын сатып атасыңар. Фракция отурумунда кышы узакка созулган райондордун жашоочуларына берилген жеңилдиктерди көтөрүү жылда айтылганы менен майнап чыкпай жатканы дагы белгиленди. Жеңилдетилген тариф бар да, ошону биз 2000 киловаттка чейин көтөрүү боюнча суранып келебиз да. Сиздердин жооптор мындай коёндой окшош да, карап чыгалы дегендер. Бүгүн ошол маселе кандай болуп атат? Эми сиздин айткан суроо боюнча Тоолуу райондогуларды 1000 киловатт сааттан 2000 киловатт саатка чейин карап бергиле деген маселени биз ушу эмки жылы 19 жылы айтабыз. Өкмөт өкүлү быйыл көмүрдүн баасы түндүктө 4000 чейин, түштүк аймакта 8000 чейин гана көтөрүлөрүн айтты. Бирок эл өкүлдөрү көмүргө болгон бааларды көзөмөлдөө жетишсиз болуп жатканын айтып сынга алышты. Мында депутат Эльвира Сурабалдиева кара кече көмүр кенинде кылмыштуу топтордун тирешүүлөрү болуп, андан улам көмүрдүн баасы асмандап кетэрин белгиледи. Ошону менен катар бул кырдаалды жөнгө салууда бийликтин баардык бутактары алсыз болуп жатканына кейиди. Ошактагы жүк ташуучулар антимонопольный службанын жетекчиси менен жолукканда пробка болуп атат, аякты кылмышкерлер топтору башкарып атат, ОПГ тейлеп атат деп эле ачык айтып атышат. Очередке жөн кирбейсиң. МВД да билет, ички иштер министрлиги, силер да билесиздер, өкмөт да билет. Анан кышында изучу болгондон кийин эле биз телевизорго чыгып алар бири менен атышып отуруп калышат. ОПГден коркконунан бир да милиционер аяк барбайт. Өкмөттөн эч ким барбайт кышында. Коркосуңар. Фракция жыйынында айтылганга караганда Бишкек жылуулук электр борборуна 230 миң тонна көмүр ташылып келген. Анын 63 миң тоннасы мамлекеттик мекемелерге, калк үчүн 266 миң тонна көмүр даярдалган. Ал эми кыштан чыгуу үчүн Бишкек жерине 1 миллион тонна көмүр керектелип, анын көбү Казакстандан ташылып келет. Анархан Алтымышева, Канбек Темиров, 7-канал, Бишкек.